Бишкекте мыйзамсыз лотерея өткөргөн уюшкан кылмыштуу топтун ишмердүүлүгү токтотулду. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Эч кандай уруксат документтери жок. Мыйзам талаптарын бузуу менен Ош сила лотереясын өткөрүп жүргөндөр аныкталган. Тергөөнүн жүрүшүндө уюштуруучулар катышуучулардын акчасын алуу жана жеке баюу максатында лотерея ойнотуп, анын жыйынтыгында жасалма жеңүүчүлөр аныкталганы такталган. Көптөгөн катышуучуларды тартуу үчүн лотереяда кыймылдуу жана кыймылсыз мүлк, унаа, батир, жер түрүндөгү кымбат баалуу байгелер болгон. Ал эми жеңүүчүлөр атайын дайындалган адамдар болгон жана бардык байгелер лотереянын уюштуруучуларында калган. Ош сила лотерея кеңсесинде жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин натыйжасында буюм далилдери, лотерея билеттерин басып чыгаруучу принтер, тираж үчүн барабан, мыйзамсыз лотереяда байге катары колдонулган унаалар, ошондой эле мыйзамсыз иш-аракеттерди тастыктаган документтер табылган. Бул факты боюнча алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, мыйзамсыз лотереянын уюштуруучулары кармалды.